Caz geldi. Geldi. Güldür açılıp kızlar çaçılıp atkan kez. Çaçılıp ay. Ha siz. Adin Adin TV YouTube kanalına yazılıp like basıp oy pikirinizlerdi, komentarin kaldırınızlar. Kaldırınızlar. Бирок комментарий жазардын алдында колуңарды жууганды унутпагыла. Жууңуздар. Могон экен. Искусственный вот. Ага, Гулян бетиндей. Ырчы бол. Гулян бушу болчу. Чо, Айзада мен кандай болду? Эй, ё, Айзадан кыштап салдым. Койч. О. Эмнеге? Я ал менин вкусумда эмес экен. Анан тем более менин деңгээлимде да эмес. Ваа, бала көтөрүнө алып. Ошо анан кыштап салдым сразу эле. Жүргүм келбей алды. Анткени мындай гуляйт кетип баратсаң эле бир жерден сальто ашып эле анан силамерлерди соккула берет, бирдеме болот. Бектур мырза. Ладно, давайте. Ши брат. Бизди Айзадан күтөрү. Сизге эмне бул жер? Базар беле. Досторуңузду чакырып алып ар жумада эфир этикасын сактабайсызбы? Мен сыйлап алсаңыз дагы. Ошо эфирди баштайлыбы? Баштайлы. Жаңырган жаңы жумада Кыргызстандын аймагынан алынган маанилүү жаңылыктар менен тааныштырып, эмне жаңылык долбоору? Кызматыңыздарда Бектур Усенов жана Айзада Жамгырчиева, а биз болсо ушул жуманын эң кызыктуу жаңылыктарын өтөбүз. Айзада, айтсаңыз, сиз кечкендерге кандай карайсыз? Терс карайм, анткени сен убактыңды уурдайт, жоопкерчилик деген болуш керек. Айттыңбы, убактысында келиш керек. А бизде эң кечкендер негизи тойго кечип келишет, э? Элестетиңиз, бир үй бүлө Кыргызстанда тойго 2 күнгө кечип келиптир. 2 күнгөбү? Элестетиңиз. Ошону кийинки репортаждан көрөбүз. 2 күнгө кантип кечип барса болот, э? Азыр көрөбүз атпаймынбы? Саласызбы эке, кантип 2 күн кечип калдыңыз? Кечикпейт деле болчукпуз негизи. Биз ошо той деген күнү таң атпай турганбыз. Короз кыйкырганда биз турдук. Короз кыйкырып канчада кыйкырат билбейм, бирок турдук. Туруп, кийимди үтүк деп кийип, баняга бардык. Жатагаза конвертти алып жазып дайындап салып койгом. Машинанын мотордун майын караганча жеңген 2 саат кийди деп кой. Кийин алып кетип баратканбыз. Кетип барасак ортодон жеген акчадан өлгөн неме да мынау чай. Бир клиент алып, тойдон акча сага ким берет деди. Сүрөттүн акчасы кактын аласың деп. Бир клиент кысты салып алган. Бир убакыт эле кыйкырык, бакырык деп кой. Аркамды карасам жанагы кыз төрөп атат. Боюнда бар неме экен деп. Ал төрөп баштады деп кой. Газды 180 менен роддомго айдадым. Роддомдон төрөдү, туугандары келди. Ой, той башталып кетти деп кой. Тойго чакырды. Эй, биз кете берели десем, жеген болбой, эми уят эмеспи, ошол жактан келип аткандан жентик тойго кетип калды. Ха, жеген акта мынакей. Конкурска катышып пылесос утуп алдым. Мен үтүп утуп алдым. А, ошо айланай. А, макул экен. Тойго 2 күн кечип калдыңыз. А, бар кетип калды окшойт. Туугандар кантип кабыл алды? Туугандар кандай кабыл алды? Бирөөнү тойдо бирөө карайт дейсиңби? Биз дедик, Майрам апаңыз даже тосун айтып бүтө элек. Бир сааттан кийин эт бышат экен. Биз мына этке келип калдык. Орустар айткандай, десерт деген. Как раз. Как раз. Сен биз итак кечигип атабыз, кармап атабыз. Биз кирөө эле. Макул экен. Чоң рахмат, чоң рахмат. Эч деке эмес. Күн сайын Кыргызстанда кечигүү боюнча жаңы рекордтор коюлуп келет. Достор, кечикпегиле. Марат Мухамбетов мен эмне жаңылык? Саламатсызбы? Немен Толгонай менен Бостондун тою ушул жерде ортобу? А, Толгонай менен Бостон тою бир жума мурун бүткөн байке. Бүгүн Кундус менен Туйгундун тою.
Виктор Мырза, акыркы жолу маршрутка качан түштүңүз эле? 10 мүнөт мурун ушул студияга келичекте. А сиз билесизби, маршруткадагы люкту ачуу боюнча чоң чемпионат болуп өттү. Эмне кыргыз элине ошончо эле скучно кеттирби? Билбейм эми. Эми бирок люкту ачыш негизи кыйын эле да? Өзүмдүн опытыман билем да. Мүмкүн тажрыйбаңыздан билесиз. Көрөбүз. Assalamu alaikum. Sizler marşrutkalar arasındaki Luke Açı oyunca çempionatına hoş geldinizler. Kol cavalar olsun. Hazır bizim Kırgız'ın kıran kıran cigitleri Luke açmakçı. Aç aç. Yaptınız mı? Aç aç. Tuu ya da niye olgun ballar gitken hazır ha? Dur da hayda. Gelin sen açıp koy. Çakşılıp dürtmüyorsun be. Ушул точно ачат. Ушул бала точно ачат. Эй, давай. Ай, уят эмеспи? Туу, уятта. Эй, турчунары жүдөй. Чына. А бизде жеңүүчү бар. Саламатсызбы? Саламатсыз. Атыңыз ким? Зуля. Зуля, гол жолдор болсун. Может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем Той Босс вы всегда сможете дать ему отпор. Той Босс, удали голод. Айзат, айтсаңыз, сиз үчүн идеалдуу күйөө деген бул кандай? Эми Бектур мырза, идеалдуу жолдош деген жок болсо керек. Ар биринин өзүнүн кемчилиги бар да. Жок, Айзат, мен башкача айтам. Кыргызстанда негизи идеалдуу күйөө бар экен, бирок ошол идеалдуу күйөө менен дагы аялы ажырашкысы келип отур. Эмне себептен ажырашкысы келип атканын кийинки репортаждан көрөбүз. Айтып атпаймынбы, идеалдуу күйөө жок. Жок, көрсөңүз азыр. Саламатсызбы, сиз күйөөңүз менен эмне себептен ажырашам деп чыктыңыз? Ой, келип калдыңарбы? Түшүнсөңөр, менин күйөөм слишком идеальный да. Уже мыкты турат, бесит. Үйдө баарын жасайт. Тамактарды жасайт, жыйнайт. Кийимге акча берет, ресторанга алып барат. Даже элементарно мисин жыйылбайт. Байпактарын да кыргытпайбы? Ой, ыргытпайт. Өзү жууйт байпактарын. Даже после работы вот сразу түп-түс үйгө келет. Мына, келип калды. Привет, жан. Тартыласыңар, а? Мен тамак жасаган жокмун, азыр заказ кылып коеюн. Жок, мен заказ кылгам уже. Баратасыңбы? Же өзүм жазсам ба? Точно. Өзүм жазайын, лазанья. Көрдүңөр. Түшүндүк. Сизге анда эркектерди эркек айланткан эркек шоу программасы жардам берет. Жардам береби? Чын эле. Сөзсүз түрдө сиздерге алар жардам берет. Эркек шоу. Бул эркек шоу программасынын 4-чү чыгарылышы жана биздин бүгүнкү каарманыбыз Бектемир Айбеков жана биздин эксперт Камчы Нурлан. Нурлан. Айтсаңыз, Камчы байке, бул Бектемир мырзаны сиз канча күндө эркектик келбетине келтире аласыз? Муну пий ичесиңби? Жок. Тайм чегесиңби? Жок. Значит, шүттөн жакындашты. 3 күндө, 3 күндө. Келтирип кой мунучу. 3 күндө. Бас. Hadi erkek bulalım. Normal, normal. Panlar astayı şu erkek bol partattan maç. Gel taştı al giyelim. Уверена, эй катын дегиз. Катын. Чак, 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 чак. Эй катын. Эй катын. Эй катын. Катын. Катурак. Эй катын. Амалым жана деле келбейин деп отпадым. Келдик деп айтпадым. Жок, айтам, акыркы жолу сойлбом деп чыкам. Элестет бүгүн экинчиси айтпак, так что аялың сөзүнбү? Жок, айтпак. Аялың сөз? Аялга айтам анда. Дагы катыр. Эй, катын! Моштагы караңыз. Катын дей. Катурак. Чай гана катын. Чай алып кел мага. Нормал го, биякта барбыз, булда, булда, мен да барбыз, аялдар сүйөбүз да. Так что кел, алып ий, а? Кел, кел, кел. Ай-ай-ай, дельбирим, а дельбирим! Ай-ай-ай! Катын! Катурак! Катын, дейм! Катурак!
Ne kattın? Kattın ne? Çayı koy kattın. Maladesin. Yüzsem sıra bir otluk aç. Hoppa, nipon. Ben ne, cerik oturayım ya? Tur. Sen ne? İçip geldin mi? Oo, ne oldu? Fu, alkar. Айтқан маған мамам, алкашқа тиіп едіп, менен ұқпай саға тиіп алдың, сволч десе. Сенің не дағы? Досыңды өрчітіп келдің бе? Сасытып. Бар ордыма жат. Жат отан. Жи, бір жолы түсілі түсі төресің бе? Жоғалды отан. Леон. Обувь на любой случай жизни. Мынаки, көрдіңіз бе Айзада? Қаншалық идеалды күйеу болса да, сіздерге полюбому жақпайды. Албетте. Аял қылып алып алғаннан бір жолы ресторанға алып барып қойсаңдар ғой. Анан қаяқтағы идеалды күйеу? Айзада, білесіз бе? Бішкек шарында бір жаңа ресторан ашылып тұр. Қап қараңғы ештеңе көрінбейді. Ошол ресторанға сізге көз барып келбейді бе? Ештеңе көрінбейді. Ештеңе көрінбейді. Таптақыр. Таптақыр. Мақұл, барайлы. Жоқ дегенде ошол жақтан сіздің бетіңізді көрбейм. Зат өнімді ұғасыз да. Жанында болса ресторанның есі тұрады. Саламатсыз ба, ресторан жөнінде айтып бересіз бе? Саламатшылық. Ова, біз Қырғызстандағы бірінші қараңғы ресторанымыз. Бұл жерде действительно ешнәрсе көрінбейді. Біздің ресторанның плюстары аябай көп. Біздің қардарлар ешқашан жалобы қылған емес. Идиш аяңдар кирекен же шорпого чымын түшіп қалыптыр. Же чаш түшіп қалыптыр. Екіншіден қыздар аябай көп келет бізге. Жаңағы башын жуған жетіспей қалғандар, же макияж жасаған жетіспей қалған қыздар көп келет бірінші свиданияға деп біздің ресторанды таңдашады. Кемшіліктер қандай? Кемшіліктері деле жоқ. Просто жаңағы қардарлар тейлеп атқанда көрінбегендіктен кейбірлері счет төлеуге кетіп қалышады. Түшінікті байке, чоң рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Сіздерге келіп кеткенсіздер. Сіз бір жақта өліңіз. Рахмат, рахмат, рахмат. Марат Мұхамбетімен не жаңалық? Жоқ, мен сізді қорқытайын дегендер, ойым жоқ қойшы, просто біздің фирменнің тамақ жеп кетпейсіңдер. Жоқ, жоқ, рахмат. Жүріңіз, жүріңіз, жүріңіз. Жүріңіз, жүріңіз. Не жаңалық долбору берүүлөрүн улантат. Кыргызстандан чыккан активист Султан Курбаналиев дүйнө жүзүндөгү кинопрокаттагы фильмдердин баарын кыргыздар тарткан деп ишендирүүдө. Чындыгында эле ушундайбы? Биргеликте байкап көрөлү. Неге мынтип отуруп алдыңыз, Бектур мырза? Эфир жүрүп атпайбы? Атайын. Тигиле камера тартып туруп атпайбы мисиң? Көрөлү. Бул нерсе довольный болуңуздар, сулар. Алдамчы. Алдамчы эмес, мен Султан Курбаналиев, эч качан алдаган эмесмин. Менин китебимде коллеги жазылган. Сиз айтып койсоңуз, бүт кинону дүйнөдөгү кинонун баарын кыргыздар тарткан. Кыргыз. Факт. Биринчи режиссер, биринчи актер бүт баары кыргыз болчу. Фактически, фактически. Биринчи эле фактически айтып кетейин, биринчи эле факты. Мисалга, Өкүл ата жөнүндө кино бар. Властелин колец. Логично. Кыргыздардын тоюнда кальсоны ким алып келет? Өкүл ата. Өкүл ата болду да мен өзүм. Жакында шайлоо болот. Ошол жөнүндө кыргыздар уже мурун эле кино тартып болгон. Анын аты В бой идут одни старики. Насса. Кыргыздар, кинематографичный блокбастер. Фотографично. Аккордо Сити Продакшн, а миссия невыполнима фильм жөнүндө эмне дейсиз? Миссия невыполнима? Ну кура кыргыздын. Мына. Алар сюжет боюнча Таласка барат. Таластык келинди калың бербей туруп алып кетебиз дейт. Невыполнима миссия. Невыполнима. Сюжетный твист. Экинчи бөлүгү да бар. Неме? Сиквел.
Söylememiş kalem. Продолжение. Екінші часы миссия невыполнима. Кыргызды Рома саат 6-га тойга чыгырат, кыргыз саат 6-га барыш керек. Невыполнима. Невыполнима. Кыргыз. Кыргыз. Керек болса, биздин ала качууну көрүп, кыргыз режиссерлору угнать за 60 секунд деген кино тартып. Кыргыздар основана на реальных событиях топ коттун айна сен. Балыкчы жөнүндө кино бар. Кыргыздар тартып. Унесённые ветром. Бүт пары логично, бүт пары логично. Кыргыздар тарткан бүт пары. Кийинки суроо. Чала Marvel студиясы, силер айтасыңар ошо Тор эмне кыргыздардын киносу? Тор. Тор деген таластан бул. Анын аты Тыр болчу башында. Анан кийин Тор болуп калды. Анан кийин Тор болуп калды. Алдагы өзү мындай Бог Грома сезчү да мындай. Спорт чыкпалады. Вообще Marvel кыргыздардыкы. На, факт сүйлөп. Капитан Америка кыргыз болчу. Ал башында майор болчу Свердловскийден. Кийин званиясын алып калгандан кийин капитан болуп калды. Психовадет Америкага кетип калды, короче. Work and travel менен Канадага кеткен. Work and деле? Work and travel. Ошол менен Америкага кетип, азыр ушул клиш. Два студия, супергеройлор жөнүндө дагы кандай киноларды тартты эле кыргыздар? Супергеройлор жөнүндө только кыргыздар тартат. Мына мисалга бир эле сценарийин айтып кетейин. Элестеткиле, чүйлүктөр, Бишкекте жашагандар оптом Ошко көчүп кетет эле. Кинонун аты эмне дебейсиби? Мстители. Эмне ойлоп жатасыңар? Постоянно эле. Эми силер бир оптум нерсе түшүнөсүңөрмү? Молодёжь деген, коллега. Эсте молодёжь. Жок, сиздин жанагы кинолоруңуз мага аябай жагат жанагы. Мен көп кинону айткан жокмун. Жок, өзүңүз баягы тартканбы? Секс большом городе дегенчи. Сокулукта тарткандар туруп. Булар билбейт, булар молодёжь. Булар баягы Инстаграмдан башка эле чыкпай калды уже. Мунтип эле вайндарды көрөй эле. Вот, МС Донча деген сыяктуу. Каалаган учурда байкатпастан келип калышы мүмкүн. Бирок Тойбос сэндвичтери менен сизге каршылык көрсөтө алат. Сэндвич Тойбос. Ачкылыктын мүмкүнчүлүгү жок. Бардыгыбыз эле күтүп көргөн 60 каттуу селсаяк жаңы бизнес ачыптыр. Тагыраак айтканда жаңы ресторан ачыптыр. Ал кандай ресторан экенин кийинки репортаждан селсаяк жөнүндө көрөбүз. Азаматсыз Бектур мырза, сиздин кыргыз тилиңиз соңку учурда аябай жакшы баратат. Селсаяк деп калыптырсыз го, кубанычтамын. Оо Айзада, болду, сиз жеңдиңиз. Экинчи селсаякты мен бомж деп айтпайм такыр. Эртерээк айтып алдым окшойт сизге, жакшы сөздү. Көрөбүз. Баке, ассалам алейкум. Добрый день, малчика. Баке, азыр болсо эмне бизнес ачтыңыз? Мен неме улуу акын скриптонит айткандай, шевели своим туловищем. Ошентип мен шевелиться этип баштадым. Ошентип мен ресторан номер один ачтым атым. Ресторан? Ресторанңыз каякта? Мына алышка, мына. Байке, дуалдарыңыз жокко? Бул летний терраса атын. Азыр суук да байке. Отопительный сезондо биз утеплительный кийимдерди берип койдук. Мына удобный да. Ресторанңыздын кухнясы каяктан болот? Көчөсү каяктан ашталса ошол кухня болот да. Бирок основной французский кухня алтын. Мына лягушкалар бар, улиткалар бар, анан сыр с плещенью үлөсү. Ал башында жөнөкөй сыр болчу. Менде дагы мына французский повар бар. Алтын? Мына Толик. Бонжур. Бул дагы сомелье. Мына сомелье. Мына дегустациядан кийин бул еще певец болуп калат. Асоля! Асоля мили! Бизде дагы мына света музыка бар. Просто бул света орп калыптыр да. А так музыка алып бермек да. Кандай? Жакшы. Жакшы. Эмне ачып алдың? Бизнес ачтым. Сен постоянно эле бизнес ачып атасың. Мен бизнесмен болсом ачам да. Бас Адиле. Пугай кетип атасың. Спокойно, бас. Птичка. Ошон куруп бересиң ал. Марат Мухаммедимин не жаңы?
Ошо менен биздин жаңылыктар соңуна келди. Сиздер менен болгон Назира Мурчиева жана Бектур Усенов. Bizden alıstamağınızlar deyip ayıp etmekçiyiz. Programımızda köpçülüktün süymençülüğünü ey olgun. Öte popülardu top 80 show sizlerge özün kezektegi klivin tartı ulamakçı. Biz menen çoğu kalınızlar. Salamat alınızlar. Görüşkaçı. Ey ökül ata. Ey ökül apa. Надо будет даже билет кулатхата. Эй, окулята! Ким окулята на авторитет кулган? Ким костюмдары дюл тазалап турган? Никогда не будет эки жашка халпа. Эй, окуляпа! Шаки калып берген бизнен окулята. Бизнен эки жашка мышты берет бата. Если жашта в жизни был со мной хата, жардам берет окулята. Окулята, окулята, окулята. Постоянно чоңын жүрет окулята. Бетинен улыбка кетпейт окулята. Ай, красотка, окулята. Ким эки жашты өз баласындай карай. Кимдин советтери бизге постоянно жарайт. Надо будет даже билет кулатхата. Эй, окулята. Ким окулятаны авторитет кылган. Ким костюмдарын жууп тазалап турган. Никогда не будет эки жашка калпа. Эй, окулята. Никогда не будет эки жашка халпа. Эй, окуляпа. Шаки калып берген бизнен окулята. Бизнен эки жашка мышты берет бата. Если жашта в жизни был со мной хата, жардам берет окулята. Окулята, окулята, окулята. Постоянно чоңын жүрөт окуляпа. Бетинен улыбка кетпейт окуляпа. Ай, красотка, окуляпа. Эки жашты өз баласындай карай. Кимдин советтери бизге постоянно жарайт. Надо будет даже билет кулатхата. Эй, окулята. Ким окулятаны авторитет кылган. Ким костюмдарын жууп тазалап турган. Никогда не будет эки жашка калпа. Эй, окулята. Бизге постоянно жарайт. Надо будет даже билет кулатхата. Эй, окулята. Ким окулятаны авторитет кылган. Ким костюмдарын жууп тазалап турган. Никогда не будет эки жашка калпа. Эй, окулята. Жаман жаман жаңылықтар саға жолық бастан ұқтасын. Не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық, не жаңылық. Жаңылықтардың жаманның құлағыңа шықпасын. Жаман жаңылықтар саға жолық бастан ұқтасын. Жақсы жаңылықтар жаман жаңылықтан көп. Жалған айтсам біліп қалсаң анда мені сөк. Өлтірмеліп жазған канал болсаң суға чөк. Өрүчүнүн аргышына калып көз жашыңды төк. Майы кызмат кериби же парламент кериби же болбосо үйдө калган
yoldan cumhursuz bu şerigi. Görsetmey mallar cönünde kaltın barın zerigi. Biz üçün bardığı bir ul kızlar elin git. Ne canlılık, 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 ne canlılık. Canlılıklardın camanın kulağına çıkmasın. Caman canlılıklar sağa yoluk bastan uktasın. Ne canlılık, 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 ne canlılık. Canlılıklardın camanın kulağına çıkmasın. Caman canlılıklar sağa yoluk bastan uktasın.